Так, мынау казык, экинчи казык, экинчи казык, экинчи казык. Так, экинчи казык мына ушул жерлерде. Мына экинчи казык мында турат. Үчүнчү казык, үчүнчү казык, үчүнчү казык. Ушул менен келип, келип, келип отуруп, мына жерде, вот мына жол, мына жолдун жанында, вот үчүнчү казык. И жол ортосунан бияка өтөт экенбиз дагы, мынандай болуп туруп, кайсы жерге чейин барды бул? Мына жерге чейин келет экен. Бул жактан кичине чөп, потом одан кийинки казыгы мынандайынан келип, келип, келип отуруп, мына таштын жанында турат. Мына ортоңку казыгы. Одан кийинкиси мына жака түзгө ілешет экен уже. Келип, келип, келип отуруп, үчүнчү казык. Үчүнчү казык кайда калды? Үчүнчү казык уже мына түзгө ілешет экен. Мынандай турат үчүнчү казык. Вот мына жол, машина жол. Биягында бир казык, машина жолдун мына жагында бир казык, и ортосу мына жакта экен. Мындай жерден кичине түшкөн кезде мына коросу менен үй турат го мына жерде, ошону мына дөң жагында экен, сел бери караганда дөң жагында. Мына жолдун, жердин ортосунан убактылуу жол салып, машиналар өтүптүр да. Ошонун жердин оң жагынан жол түшөт да. Мына чек турат го, баягы казыктар, ошонун оң жагынан жол түшөт негизи. Просто азыр убактылуу машиналар өтүп, ортосунан жол болуп калыптыр да. Болчу ушудан түп түз өтүп кеткенде, о, төр жакта да, сен алган жерге 10 адырдын баш жагы, ушунун эң баш жагы, о, тоонун түбүндө да. 5-6 километр дальше жүрөсүң ушундан. Баягы сен 350ге чек алдым дедиң го, ушунун баш жагы да ошолчу. Мына видеодо мына дөңдөн кичине түшөсүң дедим го, ошо дөңдүн ар жагында эле баягы айыл, дөңдүн түбүндө айыл, айылдан чыкканда эле кичине жүргөндө ушул участок да.